Сооронбай Жээнбековдун бийликке келгенине 9 ай болду. Бул убакыттын ичинде өлкө башчы бир дагы маалымат жыйынын өткөргөн жок. Жергиликтүү журналисттерге ачык интервью бере элек. Ант берүү аземинен соң ТАСС агенттигинин кабарчылары менен кыскача баарлашканы болбосо, азырынча прессага жабык бойдон калууда. 9 айдын ичинде арбын суроолор топтолду. Кадр саясатына пикири, жептеги аварияга катыштыгы, мурдагы президент Атамбаев менен болгон мамилеси, анын тарапташтарына кылмыш иштеринин козголушу, бир тууган энеси Асылбек Жээнбековдун саясаттагы орду жана башка суроолор коомго кызыктуу. Бирок азырынча өлкө башчы үн ката элек. Жээнбеков эл алдындагы иш-чараларды өз пикирин билдирүү үчүн колдонбой келет. Москвага болгон алгачкы мамлекеттик сапары учурунда журналисттер менен бетме-бет баарлашууга чыгынган. Бирок күч түзүмдөрүнүн башчыларын алмаштырасызбы деген күтүлбөгөн суроону президент жоопсуз калтырган. Анткени суроо-жооптор алдын ала сүйлөшүлүп макулдашылган эле. Көпчүлүк журналисттер өлкө башчы жайкы маалымат жыйынын өткөрөт деп күтүшкөн. Анткени бул демилге мурдагы президенттин учурунда салтка айланган болчу. Жээнбековдун кадамы болсо көпчүлүктү таң калдырды. Өлкө башчынын Чолпон Атадагы резиденцияда расмий кийимчен сейил деген сүрөттөр гана жарыяланды. Президенттин айрым жолугушуулары жабык калга артында өтүүдө. Мартта Жээнбеков ЖМКлардын башчыларын кабыл алса, июлда жарандык активисттер менен жолукту. Самалыкты бир гана президенттин басма сөз кызматы протоколдук тасмага түшүрдү. Кабарчылардын жөнөкөй диктофон алып киришине да тыюу салынды. Жада калса, президенттин администрациясындагылар да Жээнбековдун журналисттер менен качан жолугарын билишпейт экен. Президенттин татаал иш графигине байланыштуу чоң маалымат жыйынын өткөрүү планы карала элек, балким жылды жыйынтыктоочу иш-чара болушу мүмкүн. Ошол эле учурда президенттин элге ачык болом деп айткан убадасы бар. Мен ачык болушум керек. Мен эмне кылып атканымы, каякта жүргөнүмү, ким менен мамиле кылам, бул элдин баардыгы билиш керек. Бул убадасын аткарууга толгон токой мүмкүнчүлүктөр бар дешет жарандык активисттер. Мисалы, мен Жапонияда иштеп кеттим, ал жерде күнүгө башбакан кайсы жерде керек болсо тамактанып жатканга чейин жана ал канча баада кайсы ашканага барып ошол жерде тамак сатып алды деп ошого чейин көзөмөл бар да. Дональд Трамптын эле бир күндө 5-6 твит жазат. Ар бир твитти карап отурсаңыздар 1 миллиондон ашып кетет анын көрүүчүлөрү. Эгерде биз эл атылдык коом ошондой талаптарды койсок, анда бийлик дагы ошол ачык болууга мындай мажбур болот деген ойдобуз. Түз эфир абдан жакшы каражат, абдан жакшы курал, муну жакшы колдонуш керек. Президенттен интервью алуу көпчүлүк басылма, агенттиктер менен телеканалдардын тилеги. Каналыбыз апрелден да өтүнүшкөн, бирок бизге да, башкаларга да Жээнбеков макул боло элек. Дело в том, что мы, журналисты «Апреля», нередко сталкиваемся. Биз «Апрель» телеканалынын журналисттери, учурдагы аткаминерлердин кайсыл бир себептерге байланыштуу биздин обого келүүдөн корккунуна күбө болуп жатабыз. Президент мырза Сооронбай Шарипович, сизге кайрылып жатам. Өзүңүздүн мисалыңызда биз менен жолугушуу коркунучтуу эмес экенин көрсөтүп бериңиз. Биздин канал сизден эксклюзивдүү интервью алууну каалайт. Сизге ыңгайлуу убакта, сизге ыңгайлуу жерде. Саясий талдоочулардын пикиринде бийлик башындагылар ар бир жасаган кадамы тууралуу маалымат берүүгө милдеттүү. Алардын айтымында отчеттуулук кайсыл бир аткарылган жумуш тууралуу бир тараптуу маалымат аркылуу эмес, суроо-жооп иретинде жүргүзүлсө көптөгөн маселелерге чекит коюлмак. Ал суроолорду мамлекеттик бюджетти толтурган ар бир салык төлөөчү берүүгө укуктуу. Аман Бакиров, Урмат Акынбек уулу, Хасан жана Хусан Гафировтор, Апрель телеканалы.